Саламатсыңарбы? Бүгүнсүлөр менен кайрадан 9-чу класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкү силер көтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы углеводороддордун табигый булактары жана аларды кайра иштетүү. Бул сабакта силер углеводороддорду алуу жолдору жана табигый булактар менен таанышасыңар. Отундардын күйүү жылуулуктарын салыштырасыңар. Ошондой эле экологиялык жактан таза отундун түрлөрү менен таанышасыңар. Анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй, углеводороддорду алуу жолдору менен таанышуудан мурун алардын табигый булактар менен таанышып алалы. Углеводороддордун табигый булактары жаратылыш газы, нефтинин жолбун газдары, нефти жана таш көмүр болуп саналат. Анын курамы ар кандай газдардын аралашмасынан турат. Мисалы, басымдуу көпчүлүк бөлүгүн 97% чейин метан газы түзсө, ошондой эле этан газы 0,5% 4% чейин жана пропан газы 0,2% 1,5% чейин жана бутан газы 0,5% 4% чейин түзөт. Ошондой эле ар кандай газдар азот сыяктуу жана башка газдар дагы кездешет. Метандын формуласын билесиңер. CH4. Метан газы күйгөндө көп сандагы жылуулукту бөлүп чыгарат. Анда күйүү реакциясынын теңдемесин жазганда 1 моль метан газы 2 моль кычкылтек газы менен реакцияга кирип, 1 моль көмүр кычкыл газын CO2'ни 2 моль сууну пайда кылат H2O'ну. Метан күйгөндөгү күйүү жылуулугу 55 000 килоджоуль килограммды түзөт. Ушул сыяктуу эле этан, пропан, бутан газдардагы күйүп, көмүр кычкыл газын сууну пайда кылуу менен жылуулукту бөлүп чыгарат. Этан газы күйгөндө 51 000 килоджоуль килограммды, ал эми пропан газы күйгөндө 50 000, бутан газы күйгөндө 45 800 килоджоуль килограммды түзөт. Бирок этан газы күйгөндөгүдөй жылуулукту башка отундар бөлүп чыгара албайт. Анда азыр силер менен айрым отундардын күйүү жылуулугун метан газынын күйүү жылуулугу менен салыштырып карап көрөлү. Көңүл бурсаңар, бул мисалда ар кандай отундардын күйүү жылуулуктары келтирилген. Вертикалдуу түрдө күйүү жылуулугу килоджоуль килограмм менен берилип турат. 10 000'ден 60 000'ге чейин. Азыр силер менен айтып өттүк, метан газыныкы 55 000'ге чейин экен. Анда метанга салыштырганда жыгачтын күйүү жылуулугу төмөн. Андан кийин чым көңдүкү, ушундай эле күрөн көмүрдүкү, андан кийин антрациттики жана таш көмүрдүкү, андан кийин нефтиники. Ал эми метан газыныкы болсо күйүү жылуулугу өтө жогору экендигин биз жогоруда айтып өттүк. Мына ушул мисалдардан улам жыйынтык чыгарсак болот экен. Демек биздин жашообузда отун катарында колдонулуучу эң маанилүү заттар таш көмүр, нефти жана жаратылыш газы болуп саналат. Метан газынын күйүү жылуулугу өтө жогору болгондуктан алар ар кандай максаттарда колдонулат. Мисалы, чоң электр станцияларын иштетүүдө жана ошондой эле биздин күндөлүк турмушубузда ар кандай максаттарда күйүүчү отун катарында метан газы колдонулуп келет. Ал эми метан газынын дагы башка максаттарда колдонуу тармактары кенен. Алар менен таанышып көрөлү. Мисалы, метан газы аралык ажыроо реакциясынын натыйжасында углеводороддорду пайда кылат. Мисалы, 2 моль метан газын катализатордун катышуусунда 1000 градус температурада ысытсак, CH4 жана 2 моль H2 суутек газы бөлүнүп чыгат. CH4 бул этилен газы, углеводород. Ошондой эле метан газын катализатордун катышуусунда 1500 градуска чейин ысытсак, анда CH2 жана 3 моль H2 суутек газын бөлүп чыгарат. Ал эми CH2 болсо бул ацетилен газы болуп саналат. Ацетилен газы күйгөндө көп сандагы көөнү жана ышты бөлүп чыгарат. Ал эми көө ыш болсо боекторду алууда, каучуктан резинаны алууда колдонулат. Метан газы суу буусунун катышуусунда никель катализатор менен жана ошондой эле 30 атмосфера басымда 750 градустан 1000 градуска чейин ысытканда CO ис газын H2 суутек газынан турган синтез газын пайда кылат. Синтез газы өз кезегинде маанилүү сыйры болуп саналат. Анткени синтез газынын курамындагы суутек газы анын 70% түзөт.
Бул алынган суутек газы органик азаттар менен реакцияга кирүүдө колдонулучу суутек катарында колдонулуп келет. Ошондой эле ар кандай шарттарда температураны катализаторду колдонуу менен метан газын ысытуудан суутек газын алууга болот. Ал эми суутек газы болсо бүгүнкү күндөгү эң таза экологиялык отун катарында колдонулат. Азыр болсо силер менен жаратылыш газынан сырткары углеводороддордун дагы бир маанилүү бөлүгү нефти жөнүндө сөз кылсак. Көңүл буралы, нефти силерге белгилүү болгондой кара түстөгү майланышкан суюктук. Анын курамы дагы туруктуу формулага ээ болбойт. Нефтинин курамы 83%-дан 87%-ка чейин көмүртек, 11%-ден 15%-ка чейин суутек, 0,13%-дөн 3%-ка чейин күкүрт, ошондой эле азот, кычкылтек газдарынан турат. Андан сырткары ар кандай механикалык аралашмалар, кум, чопо кездешет жана суу кездешет. Мына ошондуктан нефтинин чийки сырёсу колдонулбайт, аны кайра иштетүү менен гана колдонобуз. Нефтинин туруктуу кайноо температурасы болбойт. Аны ар кандай температурада ысытканда курамындагы заттар фракцияларга бөлүнөт. Мисалы, 30 градустан 180 градуска чейин ысытканда бензин, болжолдуу түрдө 150 градустан 250 градуска чейин ысытканда ликроин, 180 градустан 300 градуска чейинки аралыкта температурада ысытканда керосин, ошондой эле 230 градустан 400 градуска чейин ысытканда газоиль жана 500 градуска чейинки температурада ысытканда мазут алынат экен. Мазут андан ары дагы ар кандай максаттарда ысытуу менен колдонулат. Анда мындай суроо пайда болот. Нефтини фракцияларга бөлүү жолу эмне деп аталат? Азыр силер менен нефтинин курамы ар кандай заттардан турарын жана аны ар кандай температурада ысытуу менен бөлүп алууга бөлө тургандыгын айттык. Бул бөлүп алуунун жолу эмне деп аталат? Мен силерге жолдорун сунуштайын. Биринчи жооп буулантып айдоо. Экинчи жооп конденсация. Үчүнчү жооп дистилляция. Төртүнчү жооп бууландыруу. Суроолордун максатына дагы бир жолу көңүл бургула. Нефтини фракцияларга бөлүү жолу кайсылык массы менен бөлүнүп алынат? Же болбосо бөлүү жолу эмне деп аталат? Биринчи буулантып айдоо, конденсация, дистилляция, бууландыруу. Силер менен бул ыкмалар менен таанышканбыз. Заттардын физикалык, химиялык касиеттерине карата, ар кандай максаттарда бөлүүнүн жолуна карата бул ыкмалар колдонулат. Ар кандай температурада заттарды бөлүп алуунун жолун кайсыл ыкма деп эсептейт элеңер? Мен силерге туура жоопту сунуштайын, билимиңерди текшерип көрсөңөр. Туура жооп албетте биринчиси буулантып айдоо. Буулантып айдоо менен нефтини фракцияларга бөлүүгө болот экен. Аталган бензин, ликроин, керосин, газоль жана мазутка. Ушул эле суроодон улам дагы бир суроо пайда болот. Көңүл бурсаңар, нефтини фракцияларга бөлүү кайсы процесске негизделген? Суроо түшүнүктүү болсо, анда көңүл буралы. Биринчиси химиялык, экинчиси физикалык. Силер туура жоопту тандоодо бул эрежелерди эске салсаңар, физикалык кулуштун натыйжасында жаңы зат пайда болбойт. Ал эми химиялык кулуштун натыйжасында жаңы зат пайда болот. Анда силер элестетип көргүлө, бензинди фракцияларга бөлүү температурасынын ар кандай температура ысытуу менен бөлүү химиялык процесспи же физикалык процесспи? Мен силерге туура жооп сунуштайм. Өзүңөрдүн билимиңерди дагы бир жолу текшерип көрсөңөр. Албетте физикалык. Анткени бул учурда жаңы зат алынган жок. Анын курамындагы заттарды ар кандай температурада ысытуу менен фракцияларга гана бөлүндү. Ал эми химиялык кулуштун натыйжасында жаңы зат алыныш керек эле. Мына ошондуктан туура жооп экинчиси болуп саналат. Мына ошондуктан нефтини кайрадан иштетүүчү өнөр жайларда фракциялык буулантуу колдонулат. Фракциялык буулантуу бул ретификациялык колонкада жүрөт. Азыр силер менен фракциялык буулантуунун ретификациялык колонкада кантип жүргөндүгүнө байкоо жүргүзөлү. 300-350 градуска чейин ысытылган нефти сырёсу ретификациялык колонканын төмөн жагындагы жайгаштырылган түтүктүү мешке жиберилет. Ретификациялык колонка бийиктиги 50-60 метр, диаметри 3 метр болгон болоттон жасалган цилиндрден турат. Цилиндрдин ички
beti biri-birinden ajıratılgan katmar-katmar koyulgan köp sandagı teşikleri var горизонталдуу тоскучтардан турган тарелкалар жайгаштырылган. Түтүктүү меште бууланган же жеңил бууланган буу абалындагы углеводороддор тарелканын тешикчелери аркылуу ретификациялык колонканын эң жогорку жагына көтөрүлөт. Жогорку тарелкаларда суюктук айланат. Пайда болгон суюк фракция тарелкалар аркылуу колонкадан чыгарылат. Ошентип, нефтине кадимки басым астында буулантып айдоо бир канча фракцияны ичине камтыйт. Биринчи фракциясында бензин алынат. Бензин 30 градус 180 градуска чейинки температурада ысытканда алынат. Андан кийин лигроин 150 градустан 200 градуска чейин ысытканда, андан кийинки фракцияда керосин алынат 180-300 градуска ысытканда. Андан кийин газ ойл алынат. Андан ары мазут алынат. Мазутту иштетүүдө майлоочу майлар алынат. Вазелин алынат жана парафин алынат. Ал эми калдыктар болсо, гудрон болсо, жолду жасоодо асфальттарга төшөлөт. Мына ушундай продуктлар алынат экен. Окумуштуулар кийинчерик жогорку температурада кайнай турган углеводороддор ажырап, төмөнкү молекулалуу углеводороддорду пайда кыларын байкашкан. Бул учурда жогорку углеводороддордун ортосуна байланыштар үзүлүп, молекула массасы төмөн болгон углеводороддор пайда болгон. Ошентип, жогорку температурада кайноочу углеводороддордон бензинди өндүрүү жолу табылган. Мындай жол крекинг деп аталат. Крекинг англис сөзүнөн которгондо, бул ажыратуу дегенди түшүндүрөт экен. Нефтинин курамындагы кармалып жүргөн жогорку молекулалуу углеводороддорду термиттик жол менен жана каталиттик жол менен ажыратуунун негизинде көмүртек атомунун саны аз болгон төмөнкү молекулалуу чектүү жана чексиз углеводороддорду алуу процесси крекинг деп аталат. Анда азыр силер менен чектүү жана чексиз углеводороддордун алынышын реакцияларынын мисалдарынан карап көрөлү. Нефти продуктуларын крекингдөөдө азырлайт өттүк, ири молекулалардын ажырашы көмүртек чынжырынын борборунда жүрөт. Мисалы, көңүл бургула C16H34. Бул заттын атын атаганда номенклатураны эске алгыла, 6 көмүртек гекса деп аталса, 10 көмүртек дека деп аталса, анда 16 көмүртек гекса декан деп аталат. Азыркы эрежеге ылайык, бул ири молекуланы борборунан ажырата турган болсок, тең экиге бөлүү деп эсептегиле. 16 көмүртекти экиге бөлсөк 8. Анда жогорудагы эрежеде айтылгандай, чектүү жана чексиз углеводороддор алына турган болсо, чектүү углеводород катарында C8, H18 же болбосо октан алынат. Акыркы мүчөсү ан деп уланса, бул чектүү углеводород. Анын формуласы CnH2 + 2 экендигин билесиңер. Анда чексиз углеводороддун формуласы кандай жазылат? Силер азыр эсептөөнү жүргүзсөңөр болот. 16'dan 8'ти алып, 34'тен 18'ти алабыз. Анда чексиз углеводород C8H16 болот. Бул ан мүчөсүн N мүчөсүнө өзгөртүп жазылат. Октан, ал эми 16 болсо октен. Чектүүсү октан, чексиз бул октен. Октен андан ары дагы ажырайт. 8 көмүртек дагы ысытып ажыратканда 4 көмүртек ажырайт. 4 көмүртек болсо, анда сутек атомунун саны 10 болот. Октанды ажыратсак, 4 көмүртекте бут деген мүчө уланат. Бутан чектүүсү, анда чексиси кантип аталат? Азыркыдай эле эсептегиле, 8'ден 4'тү алсак 4, 18'ден 10'ду алсак, анда 8. C4H8. Акыркы мүчөсүн ан мүчөсүн N мүчөсүн алмаштырабыз. Бутен деген углеводород алынды. Дагы ажыраталы. Бутан дагы экиселенип ажыраганда 2 көмүртек. Бул бирикме C2H6. Этан ал эми чексиз бирикме этен же этилен деп аталат. Атомдордун санын санасаңар, суутек 6 4'тү кошсоңор 10, 2'ге 2'ни кошсоңор 4 болот экен. Назыр силер менен
ири молекулалардын ажырашын карап көрдүк. Нефти продуктуларын иштетүүнүн дагы бир жолу реформинг деп аталат. Бул учурда молекулалардын структурасын өзгөртүүсү же ири молекулаларга биригүүсү жүрөт. Көңүл бур алганда, мисалы, молекулалардын структурасын өзгөртүүсү ар кандай жол менен жүрүшү мүмкүн. Мисалы, азыр бутактануу менен жүргөндүгүн карап көрөлү. Көңүл буралы, 4 көмүртектен турган бутан молекуласын көрүп турасыңар. Жыйынтыктап жазсак, C4H10. Биз жогоруда молекулалык формуласы менен тааныштык. Анда бутанды ысытканда ал бутактана турган болсо, четки көмүртектин атому ортоңку көмүртекке келип байланышат. Бул жөнүндө силер менен өткөн сабакта изомерлер темасында өткөнбүз. Анда жазалы 3 көмүртектин атомун жазып, четки 1 көмүртектин атомун ортоңку көмүртекке алып келдик. Анда бул заттын атын атасак, номерлөө жүргүзөбүз. 1, 2, 3 узун чынжырды таптык. Ал эми 2-чи көмүртектеги бул радикал өзүнчө аталат. Затты атаганда 2-чи көмүртектеги CH3 тобу бул метил радикалы. Анда 2 метил ал эми 3 көмүртек проп деген сөз менен уланат. Пропан болот. Анткени бул чектүү бирикме. Силер көңүл бурсаңар, бардыгын жыйынтыктап жазсак C4H10 деп жазылат молекулалык формуласы. Бирок алар бутактанып мекиндикте жаңы затты пайда кылды. Бул кубулуш изомерия деп өткөнбүз. Демек бул учурда изомерлешүү жүрүптүр. Реформингдин дагы бир түрүн карап көрөлү. Циклдештирүү же ароматташтыруу деп аталат. Цикл деген сөз көмүртектин атомдору туюкталат, чынжырда түшөт. Анда мисалы 6 көмүртекти алып көрөлү. Бул формуланы жыйынтыктап жазсак C6H14 болот. Заттын аталышы гексан экендигин билесиңер. 6 көмүртек гекса. Анда бул затты ысытсак 1 моль сутек газын бөлүп чыгара турган болсо, 2 четки көмүртектин атомдогу сутектин атомдорун алдык деп элестетели, туюк чынжыр пайда болот. 6 көмүртектин атому C6H12 деген 6 бурчтук формасында жайгашалат. Бул затты дагы ысытсак, анда дагы 3 моль сутек бөлүнүп чыгат. Ар бир көмүртектин атому бирден сутектин атомун бөлүп чыгарса, бардыгы 6 сутектин атомы бөлүнүп чыгат. Анда сутек газы H2 экендигин эске алып, астына 3 деген коэффициентти койдук. 3 моль сутек газы бөлүнүп чыкты же 6 атом. Анда жыйынтыктап жазсак, анын структуралык формуласы төмөндөгүдөй жазылат. Бул зат менен таанышканбыз. Бензол же болбосо ароматтык бирикмелердин өкүлү бензол алынат экен. Биз силер менен жогоруда жаратылыш газы жана нефтиден алына турган углеводороддордун түрлөрү менен таанышып, алардын колдонуу тармактарын билип алдык. Андан сырткары углеводороддордун дагы бир маанилүү булактары таш көмүр жана нефтиде кездешүүчү жолбун газдар болуп саналат. Булардан дагы кандай заттар алынат жана кандай жолдор менен өндүрүлөт? Бул окуу маалыматтарын окуу китебиңерден билсеңер болот. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аяна келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула.